Кутмандуу кечиңиздер менен, айымдар жана мырзалар, саламатсыздарбы? Негизи бүгүн Универсал командасын куттуктап көрөм деп келгениңиздерге биз аябай ыраазыбыз, аябай кубанычтабыз. Чын, биз сүйүнүп атабыз, бул бизди тааныйт экен деп. Биздин түзүлгөнүбүзгө 7-8 жыл болду. 7-8 жыл мурун бизди мындай оозеки тил менен айтканда ит тааныбайт эле. Чын, бирөө бир тыйын калбайт эле. Ушу жаңы түзүлгөнбүз. Түзүлгөнүбүздө мына Кадыр акелер, Мурат акелер түштүктө Тамашонун түштүк филиалын уюштурат эле, чынбы? Ошол жерде барып катышып, жеңиле берет элек, жеңиле берет элек. Анан бир күнү Калыбек жаныма келди да, бир адам келди да, силерге адам деп коеюн, бирок жаныма мындай бир горилла келди да. Чын, бир горилла ушундай келди да: «Э, Садык, Бишкекке барбайлыбы?» — деди. Элестетиңичи, сиздин жаныңызга бир горилла келип, «Бишкекке барбайлы» десе, эмне кыласыз? Качасыз, чынбы? Мен дагы ошенттим, качайын дедим, просто путум иштебей калды, корктум. Бирок ал мени алдап койду: «Э, бала, сенин талантың жакшы экен», — деди. Ээрип кеттим, жанында жүрө бердим. 6 жылдан бери жанында жүрөм, алдап коюп. Бишкекке барганыбыз дагы кызык болду. Бишкекке ушундай барганда, мисалы үчүн, айылдан шаарга барып жигиттер келсе, шаарлыктар өзүнчө бир экинчи сорт көрөт го, байский деп. Биз Бишкекке биринчи барганда олар бизди бир үчүнчү сорт көргөн да. Экинчи сорт көрсө сүйүнөт элем, үчүнчү сорт көргөн. Ол балдарды мен силерге сүрөттөп берейин, кандай балдар: аппак, назик, кулактары шамалга, чачтары мына арбак, шымдын аласы мына жерде, зорго басат. Бирок бизди тоготпойт ошо тирик. «Привет, мам, пап, айылский» дейт. Болуптур, биз тоготпосо тоготпосо. Бир күн биз эле көтөрүлөбүз дедик дагы, барып квартирага жайгаштык. Эми квартирага жайгашканда дагы баягы тогузунчу этажга жайгаштык да. Ушундай кирсем, лифт турат. Вау, яман сүйүндүм. Өмүрүмдө биринчи жолу тамашага барып лифт көргөм. Ушундай кнопкасын басты, ачылды, чочуп кеттим. «Кир, кир», — дейт. Кирдим, кнопканы басты да, как будто өлүп кала турган дубалга минтип туруп алгам го. Түшпөй көрсө, жөн эле чыгып калат экен. Чыктым, сүйүнүп атам да, лифтке чыкканыма сүйүнүп атам. Бирок балдарга айтыштан уялам. Айтсам, булар мени мазактайт. Эмне кылышымды билбей, өзүмчө мынтип турсам, Калыбек мага карап ушинтип турат. Уже лицодон белгилүү да, ал дагы биринчи жолу лифтке чыгып аткан. Ушундай карап туруп эле: «Кеттикпи?» — десем, «Кеттик», — деди. Экөөбүз шап лифтке бардык дагы, бирди бастык, бирге түшөбүз, кайра тогуз басабыз, тогузга чыгабыз, кайра бирди басабыз, бирге түшөбүз, кайра тогуз басабыз, тогузга чыгабыз. Ушинтип биринчи этажга түшсөк, эки орус кыз чыгып калды. Орус кыз чыгып калды эле, эми деп көйнөктөрдү түзөп, эми көйнөк түзөгөнү менен бетиң айылский барбы, эми түзөп чыктык дагы, баары эркексиң да. Кыздарга карап: «Красавица», — деп тийишип койдум. «О, красавица», — десем, олар дагы акылдуу экен. Лифтке чыгып, кнопканы басып, эшик жабылып атканда: «О, уроды», — деди го. Мисалы үчүн, силерди «уроды» десе, жиниңер келеби, чынбы? «О, урод», — деди эле, биз сүйүндүк. Себеби «уроды» деген сөздүн маанисин билбейт элек ол маалда. Сүйүнүп барып Тайырга айтып алыптым: «Бизди ол жерде кыздар «уроды» деди», — десем, күлөт: «Жиндисиңби, уроды деген жаман деген». Анан билдик. Ошентип барып, кыйналып жүрүп, акыры Универсал командасы 5-6 жолу чемпион болуп, кубокторубуз азыр, кудайга шүгүр. Тамашонун тарыхында эң кубогу көп, диплому көп дагы биздин команда. Бул болсо сүйүнүчтүү. Бирок деген жери бар. Биздин Универсал команданы баары тааныйт, көпчүлүк тааныйт, баарыбыз көпчүлүк тааныйт. Бирок аттарыбызды билбегендер бар экен да. Мисалы үчүн, эми Калыбекти көргөндө, мисалы үчүн, калына карап жакындатып айта берет: Калдарбек, Калыс, Калмамат депчи, же болбосо Калбүбү деп нерселер айта берет булар. А Тайырды көргөндөр, аты билбегендер мынтип айтат: «Мына баягы тамашадагы бытылдак го», — дейт. Ошентип айтат. Ак Тилекти болсо мынтип тааныйт: «Э, мына баягы таластык өпкө го», — депчи. Олордуку бирок жакшы меникинин алдында. Мен өткөндө мынтип: «Мына баягы баш чоң го», — дейт. Кээ биркилер тааныйт: «Э, Садык, кандайсың, жакшысың?» — десе, сүйүнөсүң мындан. Кээ биркилер мындай капа кылгысы келбей тааныйт го: «Неме, атың ким эле?» — дейт го. «Садыксың, а, жакшы, сен тамашадан эмессиң?» Кээ биркилер бар, тааныйт, бирок сыйлагысы келбейт го: «Эми баягы неме го», — дейт го. Бизди немеге чыгарып ташайт го бизди. Жиниң келеби, неме десең, ушинтип турсам, өткөндө эки бала келат: «Э, мына баягы неме го», — дейт. Мен «Не?» — дедим. «Не?» — дейт. «Не, неме, не, неме, неме, не». Экөөбүз немелешип кеттик. Баягы менчи бир саат немелешип турдук. «Не, неме, неме». Акыры айтты: «Немени тааныйсыңбы?» — дейт. «Немени тааныйм». «Неменичи?» — дедим. «Немени тааныбайм», — деди. «Немени тааныйм, немени тааныбайм». Немени тааныш кезинде, немени таанышып алганда неме кылат элем деп коет дагы. Мен эми айттым. Неме кыла албайсың, неме кылсаң, мен неме кылып тура берем. Мен дагы неме кылам дедим. Баары кетти. Кээ биркилер мынтип тааныйт: «Э, мына баягы Айбек го», — дейт. Ол деле мейли. Өткөндө бир тойго барып, ушинтип эрте барып алыппыз. Машинада отурсам, эки бала өтүп кетет, таанып калды, бирок айта албады да. Шеригине карап: «Мынаны тааныдыңбы? Кайсы, баягычы, баягычы», — деди эле. Эми уялып деп аркага жатып, тонировкадан карап туруп, «Баягычы» деп туура берди. «Мынтип басат го», — дейт. О, кандай, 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 кандай? «Баягычы, өзү алдыда кете берет, жамбаш аркада кете берет го», — дейт. Ошентип тааныйт экен э. Ошон үчүн мынтип бирден бирден чыгып, өзүбүздүн атыбыз менен таанылгыбыз келди да, бул бир максатыбыз болду. Садык Нышанбайұлы, Калыбек Турдубаев депчи. Мисалы үчүн, анча мынчалар бар го, о, Өзбекстан, Казакстандардын куудулдарын, юморлорун которуп, силерге келип уурдап калып эле паланча паланчаевич боло берет го. Аты ууруп, супурасы курук дейм эле. Биздики наоборот, биздин атыбыз курук, супурабыз вообще жок. Курук калганбыз. Ошон үчүн жок дегенде атыбыз улук болоюн деп чыктык. Өзү негизи азыр аксакалдардын айтышы боюнча мындай: «Заманыңар тынч, кудайга шүгүр», — дейт го. Кудайга шүгүр, биздин заманыбыз тынч. Просто митингди эсепке албаганда, митингди эсепке алганда. Айрыкча быйыл 2019-жылы биздин Кыргызстандын футбол курама командасы бизге өзгөчө бир эмоцияларды белек кылды. Чынбы? Бир кол чапсак болот ошолордун урматына. Ойногонун көрдүңөрбү? Эми Монголия менен 2-0гө, 2-0гө жеңип койду. Эми Мьянманы 7-0гө жеңип койду. 7-0 деген счетту Роналдо менен Месси хам көрбөгөн олар. Чын. Баягы Берхард деген үч гол сайды. Анан жанагы Китчин дегендин голун көрдүңөрбү? Топ менен тепти эле, топ кетип атат. Биттеси астын чыкты, мына жака кайтты. Экинчисине мына жака кайтып, воротанын аркасынан айланып өтүп, ушунда Китчинге карап кире берейин деди эле, кире берейин деди, кирип кетти. Анан дагы бир кыргыз футболист бар экен, бою кичинекей, Гүлжигит деген. Фамилиясы эмне эле? Сатыбеков боюнча. Гүлжигит Сатыбеков, ол футбол ойнай, ол нормальный баспасынчы. О, ойнай, о, воротага хам тура албайт. Ворота өлүп кетсин, заменде хам тура албайт ол. Заменде тура албайт, тойго кетип калат ол. Заказ бар эле экен. Гүлжигит ким фамилиясы? Алыкулов, о, билет экенсиздер, таанып калыпсыздар. Ойногонун көрдүңөр, бою кичине, Мессиден ашса ашат, кем жайы жок, а. Мындай кетип, бирөөнү алдады, экинчисин алдады, үчүнчүсүн алдады. Мен ойлоп калдым, ол мурда депутат болгон окшойт деп. Жаман көп алдайт экен, э? Аферист экен. Мен ойлоп калдым, ошодон кийин биздин футболисттерди депутат кылыш керек экен. Алдай албайт да. Депутаттарды футболист кылыш керек. Жеңет бизди. Кол чаап койсоңуз, мен секин кетип калайын. Нышанбай уулу Садык, рахмат. Эми кезек ак тилекте. Бирок тилекке каршы, ак тилек азыр бош эмес. Улан агасы менен чечишип атат окшойт, же прогиб берип атабы, өзүнүн айтуусу боюнча. Кыска нуска конкурс. Ким чыгат? Бир 3-4 мырза, 3-4 айым чыгып берсеңиздер. Vision Group курулуш компаниясынан чоңурактар, жаш балдар эмес, чоңурактар чыккыла. Жаштардын атынан бир экөө чыкса болот, бирөө. Vision Group курулуш компаниясынан шаарыбыздын мыкты жеринен бир комнаталык үй. Ключу бар ичинде. Болот, болот, келгиле. Ого, мына. Washington чипсылардан өзгөчө белек бар. Анан 3-7 кукуруздардан белектерди ыйгарабыз. Айымдардан ким чыгат? Эгер чыкпасаңыздар, мырзаларга берип коербуз. Ого, майдаланып кеттик го, туугандар. Чоңурактардан барбы мындай? Тартынбайлы, ким чыгат? Мыкты белек. Азамат мырза чыгабы? Бул тараптан ким бар? Каалоочулардан. Ооба. Мол уже намыстанып атат, чоңурагын чыгарып, чоңурагын чыгарып. Барбы жигиттер? Да бир эки мырза. Оңой эле конкурс. Кыйнабайбыз, ырдатпайбыз, бийлетпейбиз, турган жерде эле бир эки. Азаматсыз. Каракулжанын жигити, хандын урпагы келатат. Жакыныраак турула, 5 жигит болду. Тилекке каршы менин колумда 5 белек бар экен. Ичинде бирөөсүндө чоңураак белек бар. Болду окшойт. Болду окшойт, а? 5 оюңуздар, жигиттер, бул жака өткүлө. Эми мындай кылабыз. Жүрөгүндө өртү барлар чыкты бул сахнага. Мен азыр эмнени айтсам, ошону кайталайсыздар. Эң аягында ким жакшы окшотконго көбүрөөк кол чаап бересиздер, ошого биринчи орун. Бир аз артыраак турсаңыздар болот. Мага мүмкүн болсо, универсалдын жанагы видеосун койгула, ит болуп ойногон чыкты го, ошону. Силер Садык болосуңар, мен Калыбек болом. Бирден ойнойбуз. Кыскасы, карагыла, биринчи. Үйрөтүлгөн ит батканда. Болду. Образды көрдүңөр, походканы көрдүңөр, тил көз кандай келди. Микрофон бер, микрофон жеткиргиле батыраак. Даярбызбы? Анда эмесе, үйрөтүлгөн ит баткенде. Токто, баары башынан кел. Ачка калган иттей эле келип алды. Келиш керек. Э, даярсыңбы? Башынан, шашпайраак кел, элди кара, образ бер. Шап эле отуруп койду. Алапар, олтур деп үч жолу айтам, сен дейсиң. А, башынан кел, башынан, башынан кел. Убара кылайынчы бир аз. Эми тамаша. Алапар, отур! Алапар, жат, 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 жат! Алапар, кайф, тур! Молодец, кол чаап коюңуз.